Ишеним фракциясы, Жакышев. Урматтуу депутаттар, урматтуу төраганын орун басары, Бак Тергебович, эң биринчиден сизди куттуктайм. Сиз эми айыл чарбанындагы мыйзамды да, элдин көйгөйүн жакшы билесиз. Чындап келгенде, татыктуулардын татыктуусуз, татыктуу должностко баратасыз. Кудайым буюрса, татыктуу иштейт деп мен ишенем да. Анан, урматтуу депутаттар, урматтуу кесиптештер, мен сиздерден бир эле суранычым бар да. Эми Бак Тергешевичке суроолорду бербей эле, наоборот, ушу бир добушка өтсөк. Бул киши суроону бар го, баары бүтүр точкасына чейин билет. Бул киши билгендей айыл чарбасын, бул киши билгендей мыйзамды, бул киши билгендей анча жетекчилер билбейт. Анан көрчү, макул десеңиздер, мен ошо сунушум, добушка эле коелу, добуш менен Бак Тергешевичти узатып койсок. Рахмат, урматтуу депутаттар. Буга чейин Камила Абдыразаковнадан дагы сунуш түштү эле. Азыр Руслан Шергазиевичтен дагы сунуш түшүп атат. Бак Тергешевичке суроо жоопту токтотуп, колдоп берели деген. Урматтуу депутаттар.